Assalomu alaykum ardaqtu zamandaşlar, Tezkavar kanalının kuyurmandarı, Kadırman Kırgızstanlıklar, salamatsızlar mı? Kutmandu gününüz dörmenen. Muna oşentip, Tezkavar kanalının efiri arkuluğu ben sizlermenen körüşüp jatkandığıma abdan kuvanıştamın. Bugün 2020 jıldın 8-ci mayı, erten 9-cu may, ulu jeñişke 75 jıl bolot. Mına uşul kündördü, jırgal zamandı bizge alıp kelgen atalarıbızga tazim etebiz, alardın jatkan jerleri jannat bolsun, emgekterin bağlayız. Biz hazır Tezkavar kanalı Kadamcay jergesine keldik. Bugün buyursa Kadamcay jergesinde jakşı sağmalık bolot. Kadamcay rayonunun turgunu, Kadamcay rayonunun atuğulu, Kadamcay'dın kulunu Aytmat Azamcan oğlu degen jigit bugün anın demilgesi menen Kadamcay rayonunun aymağında mingden aşık üy blogu azık tülük jardam katarı kayrımdılık iretinde tarkatılat. Mingden aşık paket dayardalgan. Minge jakın üy blogu andan sırtkarı karantin uaktısında küçötülgön tertipte iştep jatkan mekeme işkanalardan kızmatkerlerine, muhtaç üybülölörgü, sosyaldık jaktan az kamsız bolgon üybülölörgü tarkatılmakça. Buyursa bul jakşı samalıktı sizlerge baştan ayak çağıldırganga hareket kılavuz. Bugün Kadamcay'da gün açık, havanın temperaturası jılu 20 gradustun tegereginde jılu eken, mına berekeli Kadamcay'a, Kadamcay'dın borboru Pülgöngö girip geldik. Kadamcaylıklar bizde kucak çayıp tosu alsanızlar bolot. Buyursa az kaldı, hurmatlu Tezkavar kanalının körüçüleri, hurmatlu mekendeşler. Biraz çıdaylı karantinde bütöt, koronavirüste ketet. Buyursa murdağıday, adattağıday, jaşoğu turmuşka kaytıp geles. Biz mene çoğu alınızlar şu çıkarılıştı ayağına çeyin görmüştür. Biz bugün Kadamcay'a jalgız kelgen jokpuz. Özünüzdör jakşı bilesizdir. İnternet tarmağında, YouTube tarmağında benim belgülü kesipteşim Adıl Akjoluğlu dağı biz menen koşo geldi. Biz çoğu geldik. Buyursa jakşı sağmalıktı Tezkavar kanalı jana YouTube dağı Adıl Akjoluğlu kanalı dağı benim kesipteşim ekoz çoğu çağıldırmakçıyız. Andıktan bizdin kanallarda görüp durunuzlar. Biz maksattaşmız, kesipteşmiz. Buyursa jakşı samalıklardı, jakşı malumatlardı sizlerge tez tez jetkirip durganga hareket kılmakçıyız. Klas basuunu, komentari jazuunu, jakındar menen bölüşüp duruunu unutpağınızlar. Anda jumuşuuz baştaldı, alıstamay jok. Ayağına çeyin çıdağınızlar, çıdap körüngüzdör, kütüp körüngüzdör, süyüp körüngüzdör. Jakşı malumatlarga yegeder bolgongo hareket kılıngızlar tuugandar. Anda bizdi koldop duruunuzlar. Biz sizler için malumatlı tak jana realdu birgen hareket kılavuz. Alısta jürgöndör bolso, Kadamcaylıktar bolso, sizlerdin Kadamcay jergeñizlerge kirip geldik. Mına Kadamcayıñızdar turat. Alısta Amerika'da jüresizdörbü, alısta Moskva'da jüresizdörbü, je Evropa'da jakınkı çıgışta jüresizdörbü, kaysı jerde bolsoñızdar dagı. Mına sizlerdin Kadamcayıñızdar. Paygambarlar jer degen jerge keldik. Iyık jerdebiz. Kadamcay'dın sentrinde, bazardın canında, avtovokzaldın mağdayında, anın tuşunda ötüp ketip baratabız. Biraz jürsök, mınal jerde üç köçö. Oŋ oburulup batken leyleke varsa bolot, andan ары Tajikistan. Tüz ketebiz. Bul jağı Kadamcay'dın törü, en kool jerleri aytılu aydarken dağı uşul tarapta jaygaşkan. Thank you.
Kadamcay jergesine Adıl Akjoluulu, hoş geldin. Саламатсыздарбы, урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн биз Кадамжага келдик, өзүңүздөр билгендей эле Тез Кабар жана ошондой эле Адыл Акжолулу YouTube каналы Атакулбай кезинен чогуу. Баарыңыздарга чоң салам. Бүгүн миңден ашык адамдарга, социалдык жактан аз камсыз болгон адамдарга азык-түлүктөр ушундай өзгөчө камкорду көрүлөткөн чогуу көрөбүз бардыгыңыздар менен. Чогуу иштейбиз, а? Буюрса. Биз азыр Кызылбулактагы номер 37-чи Молдонияз атындагы мектеп гимназиясына келип калдык. Аталган азык-түлүк мына ушул жерде мектептин спорт залында даярдалыптыр. Бул кайрымдуулук иши Кадамжайдын кулуну өзүңүздөр билгендей Айтмат Азамжан уулунун демилгеси менен уюштурулуп жатат. Мына биз Молдонияз атындагы мектептин жанына келип калдык. Айтмат мырза да ушул жерде экен. Ассалому алейкум. Айтмат, кандай? Иштер жакшыбы? Денсоолук жакшыбы? Иш болуп атабы? Кандай иштер? Жакшы, кудай шүгүр. Эсиңиз жок. Кадамжайда маанай кандай? Элдин маанай кандай экен? Кадамжайда жакшы, кудай буюрса. Сиз кой эми Бишкектен келдиңиз? Кудай буюрса жакшы. План кандай? Негизи бүгүн кандай иш-чара уюштуруп атасыздар? Канча үй-бүлөгө азык-түлүк таркатасыздар? Бул кимдер тарабынан таркатылып жатат? Акча каражаты каяктан? Кимдер кол кабыш кылышты? Максаты кандай? Жалпы түшүнүк берсеңиз. Бүгүн Кадамжай районунун Кызылбак айылындагы Молдонияз гимназия мектебинин аймагында турабыз. Бүгүн ушул биздин Биз Биргебиз аттуу райондук мамлекеттик администрация менен биргеликте Биз Биргебиз аттуу колдоо иретиндеги биздин марафон башталды, кудай буюрса. Жалпы райондун айыл аймагында 13 айыл өкмөт, 2 райондук маанидеги шаар бар. Ошолорго бүгүн азыр 550 колдоо пакетин таратып атабыз. Өзүңүздөр көрдүңүздөр. Жалпы 15 айыл өкмөттүн 13 айыл өкмөтүнө, 13 айыл өкмөт 2 шаарга бардык айыл мүчөлөрү, бийлик мүчөлөрү, анан ошол биздин активисттер келип азыр бул жерде бардык пакеттерин алып кетип жатат. Анан булар алышып өздөрүнүн списогу бар, өздөрү список айыл аймакта муктаж үйлөрдү барып ошол жерден өздөрү адресине баарына тапшырышат. Өзүңүздөр жеринен тарткалганга эмне мүмкүнчүлүк болбодубу? Мүмкүнчүлүк болбоду. Бүгүнкү күндү көрүп атасыздар өзүңүздөр. Бизде могу эки аймакта азыр өзгөчө кырдаар жарыяланган. Эми өзүңүздөр билесиздер, бүгүн коронавируска каршы эми баардык үйгө барып баягынтып жүргөнгө биз эме кылбадык. Биздин баягы айыл өкмөткө доверенный баягы активисттерге биз ишенип ошолорго берип атабыз. Биз бул убакка чейин WhatsApp аркылуу дагы жүргүзгөнбүз. Биздин WhatsApp-кутарга дагы, Facebook аркылуу дагы бизге ушул кайрылгандар бар. Ошолордун баардыгын списогун кылып 550 үй бүлөгө. Жалпы район боюнча 1100 үй бүлө. Анын ичинде ошол обсервацияда иштеген, ошол коронавируска жалпы каршы күрөшкөн мамлекеттик кызматкерлер бар. Бул жерде врачтар, райондук укук коргоо органдары, мектеп мугалимдери, ошолордун баардыгына калган 490 пакетибизди калган ошолорго беребиз. Анан дагы бир өзгөчөлүгүбүз бар биздин. Биздин иш-чарада дагы 100 үй бүлөгө бүгүнкү күндө азыр мына Россия Федерациясынын аймагында жайгашкан биздин ушул Кадамжай районунун тургундарына дагы кыйналып калгандарга список кылышып атат. Аларга дагы 100 пакет 70,000 рубль акчасын котордук. Биз жалпы бүгүнкү иш-чарабызга активдүү катышкан айыл аймактагы активисттерге, чет өлкөдөгү мына Кореядагы биз ушул акциябызды угуп, Корея өлкөсүндөгү иштеген биздин мигрант эмгек агаларыбыз, инилерибиз кошулушуп ушул 1000 доллар акчасын бизге ушул салым катары кошушту. Сиз айткандай ар бир айыл өкмөттөн өкүлдөр келип азыр ушул жерден алып кеткенге даяр. Өкүлдөр келди. Бул жерде азыр баардык сос пакеттерди иреттеп койгонбуз, баарын азыр өткөзүп беребиз. Алар өздөрү барып айыл аймагында баары өздөрү таратышат. Буюрса дарегине жетет. Дарегине жетет буюрса. Менимче бөлүп койгон окшойсуздар, а? Бир көрсөтүп берсеңиз. Макул, жүрүңүз. Кана, жүрүңүздөрчү, көрөлүчү. Ассалому алейкум, кандайсыздар? Жаксыздарбы? Мына ар бир айыл өкмөттөн өкүлдөр келиптир. Менимче айыл өкмөттүн өкүлдөрү, айылдын өкүлдөрү. Мына ал жерде ар бир айыл өкмөттү өз өзүнчө жазып даярдап койгонсуздарго, а менимче. Могу көтөрмө айыл өкмөтүнө, бүт 40 сос пакетине, Орозбеков айыл өкмөтүнө. Көтөрмө айыл өкмөтү. Райондогу эң чоң айыл өкмөт могу Орозбеков айыл өкмөтүнө 50 пакет даярдалган бул жерде. Орозбеков айыл өкмөтү. Как раз өткөн жылы
Ушул Орозбаев файыл өкмөтүндө президентибиздин катышуусу менен чоң мааракеси болуп өттү, э? 130 жылдык мааракеси болду. Аябай жогорку деңгээлде өттү. Орозбаев файыл өкмөтү. Айдыркен шаарында бирлик айыл Айдыркен тараптагы бирлик. Айдыркен тараптагы бирлик айыл өкмөтү. Аймак экен, э? Айыл аймагы. Буга канча үйбөлөгө? Менимче бир 30 чакты окшойт, э? 30 чакты, 30. 30 чакты. Да, кайсы айыл өкмөттөр бар экен? Ужактан бардык айыл өкмөттөр бар. Асумат Масалиев айыл өкмөтү бар, Кадамжай шаары бар, Айдыркен шаары бар, Марказ айыл аймагы бар. Асумат Масалиев атындагы айыл өкмөтү бул жерде дагы 30 чакты азык-түлүк пакеттери Кадамжай шаары 45 Кадамжай шаарына. Кадамжай шаары үйбүлөгө бөлүнүп тур, э? Кадамжай шаарында ушул домдордо жашашат көбүнчө. Ошон үчүн ушул ар бирини баягы мүмкүнчүлүгүнө бүгүнкүндө жашоо шартын эске алганбыз. Айдыркен шаарында да 30, бул жерде да 30. Айдыркен шаары. Айдыркен шаары да ошол 30 үйлөр. Дом, үйлөрдө көп кабаттуу үйлөрдө жашашат да көбүнчө. Сымаптын мекени Айдыркен шаары, жакшы билесиздер. Арты жагы Кадамжай Сурманын. Сурманын мекени. Сурманын мекени. Сурма жана Сымаптын мекендери Айдыркен жана Кадамжай шаарларына бөлүнүптүр. Андан сырткары биз жолдо келе жатканда Кызылкыядан өткөндөн кийин көрдүк Марказ айылы. Марказ айылына дагы бир 40-45 үй бүлөгө бөлүнүптүр, э? Буюрса могу тартып алсаңыздар болот мына. Бир катар айланып тартып коелу. Майдандыктар, мына майдандыктарга барат. Буюрса майдан айыл өкмөтүнө. Андан сырткары Үч Коргон айыл аймагына барат экен. Бул жерде дагы эл жиш жайгашкан, Кызылкыяга жанаша жайгашкан айыл өкмөт. Мында дагы бир 53 акты пакет бөлүнүп турат. Чаабай айылы. Тоолуу айыл. Андан сырткары Алга айылы да бар турбайбы? Алга айыл. Кадамжай районунда 13 айыл өкмөт, 2 шаар бар. Баарына ошол камтылган. Кадамжай. Бул эң чоң Калмион айыл өкмөтү. Калмион. Буларга дагы ошол 42 соцпакет берип атабыз. 42 соцпакет берилип атат. Калмион айыл өкмөтү. Үй бүлөгө. Кыргыз кыштагы айыл өкмөтүнө да бөлүнүптүр, э? Кыргыз кыштакка мына 30 чакты пакет турат бул жерде. Совет айыл өкмөтү бар экен. Менимче кичирээк айыл өкмөт окшойт. Андан сырткары күрүчтүн мекени болгон Актурпак айыл аймагына. Эң чоң айыл өкмөт райондо. Бул райондогу эң чоң айыл өкмөт, э? 50 берип атабыз. Анан ошол жерде биздин жана ФАП бар. ФАПка дагы 5 кызматкерге бул жака бөлүнгөн. Совет айылында дагы ошол кичинекей айыл, бирок ал жерде ушул балдар үйү бар экен. Балдар үйүнө дагы колдоо иретинде дагы 5 пакет кошуп бердик да. Айыл өкмөттүн сунушу менен, райондук администрациянын ушул сунушу менен ошондой болду. Айтмат Мырза, айтсаңыз, негизи бул соцпакетти таркатууда жардамга муктаж болгон үй бүлөлөрдү аныктоону кимдер жүргүздү? Айыл өкмөттөрбү же? Айыл өкмөттөр менен ошол биздин активисттер райондун ушул кайдыгер эмес жарандары бар, ошол бүгүнкү күндө волонтер болуп же болбосо ошол айыл өкмөттөрдү кыдырып иштешти. Биздин WhatsApp номерлерибиз иштеди ушул соцпакет таратуу боюнча. Ар кайсыл тараптан ушул Москвада мекендештер менен сүйлөштү. Кыскасын айтканда ушул дарегине жеткизүүгө ушул биздин активисттер, айыл өкмөттүн кызматкерлерине рахмат айтабыз. Рахмат айтабыз. Мындай кылбайбы? Ушунча баягы эрдик кылып жасапсыздар. Бир пакетиңиздин ичин ачып көрбөйлү? Макул, бардык пакет, бардык. Бир пакетти ачыңчы көрөлү. Сизди дайым бир кыйнайт экенбиз. Бисмилла. Ушунча болуп калды. Жардамга муктаж үй бүлөлөргө эмне барат экен, бир көрүп коелучу. Мондай эле көрүп койсоңуздар болот. Суу, май, туз, чай, күрүч, макарон, кумшекер, самындан экөө. Самын, мына макарон. Колду тазалап жууп, кийимдерди жууп тазалап турат экенсиздер. Анан могу картошка, сабиз, күрүч. Могу бир нерсени айтышым керек сиздерге. Могу картошка, пияздарды, картошка, сабиз, күрүчтөрдү ушул өзүбүздүн эмелерди районун аймагынан өндүрүлгөн дыйкандар колдоо иретинде ошолордон сатып алдык. Жакшы. Сиздерге ушуну айтып коеюн. Демек Кадамжайдын ата мекендиги өндүрүшү. Сабиз, Айдыркендин сабиздери бирлик айыл өкмөт. Картошка дагы Айдыркендики, могу Актурпак күрүчтүн мекени ушул Актурпактын күрүчү. Бүт эле Кадамжайдын самын деле Кадамжайдан эмеби? Жок. Жакшы. Өтө сонун. Мына ушундай. Айтмат Мырзага, анын жамаатына, кайрымдуу инсандарга Алла Таалам ыраазы болгон болсун. Бул жерде баары даяр турушат, буюрса дарегине жеткирет деген терең ишенишчебиз. Сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Аман болуңуз, ден соолукта болуңуз. Рахмат. Биз бүгүн кечке буюрса сиз менен чогуу болобуз. Рахмат жан, рахмат. Бул болсо Кадамжайдагы күчөтүлгөн тартипте иштеп жаткан мекеме ишканаларга, алардын кызматкерлерине таркатылат экен. Атайын
унага жүктөлүп жаткан учур. Жигиттер кызматта. Бул жерде дагы менимче бир унага азыр 200'dün тегерегинде пакет жүктөлдү. Ар биринин ичинде азык-түлүктөр бар. Муктаж үй-бүлөлөргө мындан сырткары берилип жатат. Алардын эле катарында ушул биз атаган мекеме ишканалардын кызматкерлерине берилмекчи. Мына Айтмат Азамжан уулу өзү жүктөп жаткан учур. Айтмат мырза. Негизи мекеме ишканалардын кызматкерлерине канча пакет берилип атат? Азыр жалпы район боюнча ошол больницаларга, бар мекеме ишканаларга ушул коронавирус менен күрөшкөн врачтарга, медиктерге ушул 408 жалпы. 408. Жардам колдоо пакети кетип атат. Сиздерде даярдап атабыз. Өзүңүздөр көргөндөй. Азыр район калыптуу, ошол жактан бизди күтүп атат. Бардык ушул врачтарга, эмнелерге баарына карап көрөбүз. Ар бирине бүгүн кечке чейин таркатып бүтөсүздөр, буюрса. Алла разы болсун э, мындай кайрымдуу инсандар көп болсун. Бул нерсени, бул кайрымдуулук ишти негизинен ушул Айтмат Азамжан уулу өзү демилге көтөрүп, кайрымдуу инсандарга кайрылып, алар менен биргеликте жасап жатат. Молодец э, жигиттер. Кыйналбадыңарбы? Баары жакшыбы? Кызматтасыңар. Молодец. Силердей өрт жигиттер көп болсун. Кадам жайдын жигиттери. Бойдок болсоңор керек, бардыңар. Баары бойдок. Кып-кызыл бойдоктор. Молодец. Ишти катыра бергиле. Айтмат акаңарга, кайрымдуу акаңарга жардам берип атат экенсиңер. Айтмат Азамжан уулу баш болгон райондук мамлекеттик администрациянын көмөгү менен райондогу муктаж үй бүлөлөргө жана дарыгерлерге коронавируска каршы күрөшкөн жалпы жамаатка таратылуучу жардам берүүнүн эмесинде отурабыз. Ошондуктан азыркы сөздү Кадамжа райондук мамлекеттик администрациясынын башчысынын акимдин орун басары Селихан Мизамовага берсек. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу Кадамжай районунун тургундары, урматтуу Айтмат Азамжанович. Бүгүн өзгөчө күн болуп атат. Мына ыйык Рамазан айында сиздер менен жүз көрүшүп турганыбызга кубанычтабыз. Бардыгыңыздарды ыйык Рамазан айы менен куттуктайбыз. Ошол ыйык Рамазан айында өзүнүн соопчулук иштерин жасаганы алыскы Бишкек шаарында иштесе да жүрөгү эли жери деп соккон биздин чыгаан жигиттерибиздин бири Кадамжай районунун тургуну. Ошол биз турган Молдонияз атабыздын урпактарынын бири Айтмат Азамжанович өзүнүн атайын даярдалган пакеттерин алып келип, бүгүн биздин районубуздун аймагындагы бардык айыл өкмөттөргө, шаар мэрлерине, ошондой эле бүгүнкү абалга байланыштуу, кырдаалга байланыштуу өзүнүн ишин токтотпой элге жардам берген бардык мекеме ишканаларга өзүнүн даярдаган пакеттерин берүүнүн алдында турабыз. Урматтуу Айтмат Азамжанович, сизге ден соолук, ишиңизге ийгилик. Ошол Айтмат Азамжанович, бүгүн эле эмес, буга чейинки биздин областтык, райондук, кала берсе улуттук деңгээлдеги иш чараларыбызда өзүнүн колдоолорун көрсөтүп, ар тараптуу бизге жардамдарды берип келет. Келечеги кең, өсө турган жигиттердин бири. Биз Айтмат Азамжановичтан чоң үмүтүбүз бар. Анткени ошол сиздин кылган соопчулук иштериңизди Кудайым өзү колдогон болсун. Ушул атайын даярдап үй бүлөңүздүн атынан элге жардам көрсөтүп атасыз. Ушул бардык азыр айтылган каалоо тилектерди Кудайым өзү кабыл кылган болсун. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу биздин Кадамжай районунун тургундары, урматтуу Селихан Мизамовна, урматтуу айыл өкмөт мүчөлөрү, айыл өкмөттөр, куш келипсиздер биздин айылга. Биринчиден ушул ыйык Рамазан айы менен сиздерди куттуктайм. Рамазан айында кылган жакшылыктарыбыз, бири бирибизге болгон сый урмат, мамилелерибиз жакшы боло берсин. Бири бирибизди дайым сыйлай берели. Өзүңүздөр көргөндөй ушул дүйнөнү каптап ушул коронавирус оорусу бүгүнкү күндө өтө жайылып, ушул Кыргызстанда дагы, бизде дагы, мына Кадамжай районунда да капталды. Ошондуктан биз дагы өзүбүздүн жарандык милдетибизди аткарып, эли жерибизге кызмат кылалы деген милдеттерибизди аткарып,
Bugün Kadamcay rayonunun haydiger emes jarandары менен биздин команда менен анан алыскы Корея шаарында иштеген мекендештерибиз менен ушул жалпы райондун аймагында 1100 пакет, бул айыл өкмөттөргө 550 пакет, андан сырткары ушул коронавирус менен күрөшкөн биздин райондук ооруканалар, райондук ички иштер бөлүмдөрү жада калса бардык кызматтарга ушул биздин бул жардам эмес колдоо иретиндеги биздин баякы ыраазычылык иретиндеги пакетибизди уюштурдук. Ушуга көмөктөшкөн бардыгыңыздарга активдүү жарандарга рахмат айтабыз. Корея өлкөсүнөн биз ушул акцияны баштаганыбызда $1000 акчасына Кореяда иштеп жаткан мекендештерибиз бизге которуп, биздин салым да болсун, кичине болсо да ушул салым болсун деп салымын кошту. Калган салым биздин ушул өзүбүздүн Азам Исраилов биздин үй бүлөнүн атынан ушул биздин өзүбүздүн жарандык милдетибиз деп ушул пакеттерди силерге берип жатабыз. Экинчиден ушул илдеттин алдын алууда, илдетке каршы күрөшүүдө райондук мамлекеттик администрациясы башчысы Алгынбай Төрөлиевич баштаган, Сейлкан Мизамовна баштаган райондук жетекчилерге, айыл өкмөт башчыларына жада калса бардык ушул элибизди ушул коронавирустан алыстатуу максатында күнү түнү эмгектенген врачтарга бардыгына рахмат айтабыз. Биз эмне дейбиз? Биздин мамлекет күчтүү, биздин мамлекет ынтымак. Дайыма ушундай коронавирус болобу, башка кырсыктар болобу, биз мен ойлойм, Кадамжайдын эли, Кыргызстандын эли ынтымакта мындай иш чаралардан чыгабыз. Биз бул убакка чейин иш чаралар аткарып келгенбиз, мындан дагы аткара беребиз деген үмүттөбүз. Ушул биздин биз борбордо болгонуна байланыштуу бул жерде биздин Сами Мусаевич менен Айбек Маматалиев агаларыбыз Кадамжайда ушул штаб түзүшүп, өздөрүнүн үйлөрүндө отуруп алып, телефон аркылуу айыл өкмөттөр менен иштешип, бардыгы менен иштешкен ушул эки биздин агабызга анан биздин айыл өкмөттөрдөгү биздин активдүү мүчөлөргө аябай терең ыраазычылык билдиребиз. Элибизде, жерибизде дайыма тынчтык болсун. Тынчтык болсо баары болот. Ошондуктан дагы бир жолу Рамазан айыңыздар менен куттуктайм. Ден соолукта бололу, ишибизде ийгиликтер болсун. Жараткан ушул Кыргызстанга жакшылыктарын аябасын. Рахмат сиздерге чоң. Дуа беребизби? Амин. Жараткан Алла Таала ана ушу биздин кылган дубаларыбызды кабыл кылган болсун. Ошол ата бабаларыбыздын бүгүн улуу орозон күндө турабыз. Улуу майрамдын күндө турабыз. Ошол өтүп кеткен ата бабаларыбыздын арбагы колдосун. Бир эле сен эмес, биздин мына ушул бийликте турган президентибиз баш болуп, ошол губернаторубуз баш болуп, акимибиз, өкмөтүбүз, элди башкарган башкаруучуларды колдосун илаим. Эч качан эл силерге жардам бербесе башка адам жардам бере албайт. Мына ушу турган эл жардам берели. Биз силер мындай заманды билбейбин. Биздин ата бабалар тилеп тилеп бизге насип кылып атат мына ушу заман. Мен ушинтип ойлойм да, Сейлкан карындаш. Алла Таала ушу күндөрдү көргөзөнүгө шүгүр кылайлы баарыбыз. Бир бирибизди урмат кылайлы, сыйлайлы. Ушул сенин берген ихсандарыңды ар бир жүрөгү таза ушул көп нерселерди ойлогон үй бүлөлөргө насип кылсын. Апарып таркатып берели. Ак дилибизден кимиңерге болсо бир бирибизге кызмат кылайлы. Илайым, тапкандарыңарга баракат пайыз берсин, заманыбыз тынч болсун, биздин бактыбызга кандай максат кылсак Алла Таала биздин тилегибизди берген болсун. Амин. Аллах акбар. Социалдык аралыкты сактап ар бир айыл өкмөттүн өкүлдөрү келип өз өзүнүн сос пакетинин жанында турушат. Буюрса Айтмат мырза айткандай, бул сос пакеттер дарегине жетет деген терең ишенич бар. Мына ушуга байланыштуу биздин инибиз Айтмат Азамжан уулу атайын Кадамжай райондук мамлекеттик администрациясынын жана жергиликтүү эмгекчи кишилердин колдоосу менен медиктерге колдоо уюштуруп, бүгүн ошону тапшыруу алдында турабыз. Анда ушул иш чарага байланыштуу сөздү Кадамжай райондук мамлекеттик администрациясынын башчысынын орун басары Сейлкан Мизамова сизге берсек. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү иш чаранын катышуучулары. Мына бүгүн ыйык Рамазан айында 9 май жеңиш күнүнүн алдында сиздер менен жүз көрүшүп турабыз. Ушул баардыгыңыздарды келе жаткан майрамыңыздар менен
Кадамжай районунун мамлекеттик администрация башчысы Аким Алгынбай Туралиевдин атынан, жалпы жамаатыбыздын атынан, жеке өзүмдүн атынан чын дилимден куттуктаймын. Азыркы кырдаалга байланыштуу күнү-түнү дебей өзүнүн эмгеги менен иштеп жаткан биздин кызматкерлерибиз өтө арбын болуп атат. Ушул кызматкерлерибиздин дагы эмгегин баалап, эмгегин эске алып, биздин Кадамжай районунун чыгаан жигиттеринин бири, патриот жигитибиз Молдониязнын урпагы Айтмат Азамжанович бүгүн өзүнүн жардамын колун сунуп ушул келип өзүнүн пакеттерин даярдап биздин саламат сактоо тармагынын кызматкерлерине колдоо көрсөтүү максатында келип отурат. Ушул Айтмат Азамжановичка биз терең ыраазычылык билдиребиз. Ишине ийгилик, ден соолук каалайбыз. Ушул сиздин кылган ихсандарыңызды Кудайым өзү кабыл кылган болсун. Ал эми биздин күнү түнү дебей эл үчүн кызмат кылып аткан биздин саламат сактоо кызматкерлерине таазим этебиз. Дайыма ден соолукта болуңуздар. Биздин элибизде ушундай оорулар жок болсун, азайсын. Кудай буйурса, бул апааттан чыксак, ушул сабырдуулук менен ушул жеңип бул илдетти. Кадамжай районунда, бардык Кыргызстан элинде, дүйнө жүзүндө тынчтык болсун, асманыбыз ачык болсун. Дайыма ушул биримдикте, ынтымакта болуп, бул илдеттен кутулуп алайлы деген жакшы тилекти айтмакмын. Дагы бир жолу Айтмат Азамжановичка терең ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизге ийгилик болсун. Биздин ситуацияда могу врачтардын эмгеги аябай чоң. Телефон аркылуу да байланышып, ушул илдет башталгандан бери мына район жетекчилиги менен мына главврачтар менен баардыгыңыздар менен сүйлөшүп турдук. Менин оюмча дагы алдыда иштей турган эмгектерибиз бар. Ушуну биз дагы ойлонуп, анан ушул бир идея кылып, Кадамжай районунун мамлекеттик администрациясы менен бирге ушул врачтарга кичине бир жардам эмес колдоо иретинде бир эмне кылсак болот деп баарын ойлонуп, бүгүн ушинтип чечип, сиздер берген списокко баардык райондун аймагында биз 1100 колдоо пакетин уюштурдук. Анын ичинде 100ү биздин Россия Федерациясында иштеп аткан эмгек мигранттарыбызга кетип атат. Анын ичинде 500ү айыл өкмөттөрдүн 15 ай 13 айыл өкмөт 2 шаарга кетип атат элдерибизге. Анын ичинде 500 пакети ушул райондук ушул именно коронавирус менен күрөшкөн укук коргоо органдары, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин аймактык өкүлчүлүктөрү, райондук билим берүү башкармасы, анын ичинде эң ичинде өзгөчө ушул биз врачтарга мына 200 колдоо пакетин сиздер берген списокко ошол санитардан, медсестрасынан, врачына чейин тартып, кичине болсо дагы сиздердин баягы маанайыңыздар көтөрүп коеюн деген ой. Ушуну кабыл алып коесуздар, даректерине жеткизип коесуздар список менен. Бул илдетти биз Кудай буюрса ушул биргеликте мына ураныбызда, мамлекеттик ураныбызда биргеликте жеңебиз деген. Бизге ушул иш чараны уюштурууга көмөктөшкөн райондук мамлекеттик администрация, анын жетекчиси Алгынбай Туралиевич баштаган жамаат Сейлкан Мыйзамовага чоң рахмат айтабыз. Анан биздин ушул 1100 пакетти даярдаганга, ушул биз акцияны баштаганда Корея мамлекетинен биздин дагы жарандарыбыз бизде куру калбайлы ушуга кошулуп калалды, $1000 акчасына бизге кошушту. Анын калганын ушул биздин Азамфраевдин үй бүлөсү. Мен сиздерге айтам, бул жардам же баягындай эмес, бул ушул сиздердин эмгегиңиздерди кичине сыйлоо гана менин оюмча. Ушул ишиңиздерге ийгилик болсун. Эч качан ушул Гиппократтын антын ичкендей, эч качан ушул элибизди саламаттыгын эч качан начарлатпай, дайыма элибизди сабырдуулукка, биримдикке чакырып, ар кандай оорунун, ар кандай ситуацияда ушул дайыма ынтымакта чыгыптабыз деген ишенимдемин. Смайыл Курабаевич, стоматология, Талайбек Мырзаевич, Нурландынбек, баарыңыздарга мен рахмат айтам сиздерге, жамаатыңыздар менен. Ушул биздин эмени жеткизип айтып коесуздар. Ишиңизге да ийгилик болсун. Айтмат Азамжановичка чоң ыраазычылык билдирем. Мен бул жигитти мурдатан бери билем. Биздин районунда ушул саламат сактоо кызматкерлеринин эмгегин баалап, мурдат агам барго биз менен жардам сунуп жүрөт. Мына бүгүн дагы келип эмне ушул саламат сактоо кызматкерлеринин эмгегин баалап, ушул кичине болсо дагы мындай гуманитардык пакет алып келгениң үчүн жалпы саламат сактоо кызматкерлери жетекчилеринин атынан ыраазычылык билдирем. Жакшы сөздөр айтылып кетти. Ушул биз сиздер менен биргеликте ушул өлкөбүздө болуп аткан, дүйнөдө болуп аткан апаатты биргеликте уюшкандыкта жеңебиз деп ишенип кетем. Чоң рахмат. Рахмат. Мына медицина кызматкерлерине бөлүнгөн 3 коргон жалпы дарыгерлер практикалык борборуна Кадамжай үй бүлөлүк УВМБ дейт. Эмне деп чечмеленишин билбедим.
Бул жерде болсо дагы жазылып турат. Кадамжай райондук фитосанитардык жана коопсуздук башкармалыгына. Андан сырткары Кадамжай райондук санитардык эпидемиологиялык борборуна, Кадамжай аймактык ооруканасына, Айдар экен жалпы дарыгерлер практикалык борборуна, андан сырткары мына эң акыркысы райондук тиш дарылоо эмканасына. Жалпы 200'den ашуун соц пакет медицина кызматкерлерине болгондо дагы бүгүн карантин учурунда илдет менен күчөтүлгөн тартипте иштеп күрөшүп жаткан медицина кызматкерлерине атайын даярдалып бөлүнгөн. Ушу элибизге, журтубузга жардам кылайлы деп ушундай бир оор абалда бел байлап келип жардам кылып атат. Мына райондун аймагына мен ушундай пакетикти башкычаны даярдап ар бир айлык өнөттөрүгө, андан сырткары мекеме ишканаларга дегенде кечээки ушу коронавирус илдети менен аракеттенип посттордо иш алып барган мисалы үчүн милиция кызматкерлерине, медицина тармагына, андан кийин жанагы ветеринария кызматка, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин башкармалыгы мына биздеки ошолорго, анан азыр жанагы элге билим берүү тармагына дагы 150'de yemek bulup her bir mektepte cana her bir bala bakçağa götürüp değerde şu alt keşkedirken sonra sizlere tapşırıp koyuma vuruksat etseniz de sizlere çok rahmet atayınızın rayonun aymağında onu da uçak birseniz de rayonun aymağında коронавирус илдетине каршы райондук администрация баштаган, агымай турабыз баштаган, ички иштер башкармалыгы, дарыгерлер, жалпы жетекчилер аябай чоң кызмат кылып атасыздар да бүгүнкү күндө. Орунбай Абдыранович баштаган райондук ички иштер башкармалыгы биз сиздерге баягы колдоо эмес, жардам эмес, мындай колдоо иретинде кичине болсо да баягы турмушка эме болсун депчи бүгүнкү күндө баардыгыбыз баягы эме болгон жокпуз, баягы посттор болуп, башка болуп, азык түлүк продукцияларынан кыйналып атабыз да. Ошон үчүн биз бул кичине сиздерге азык түлүк алып келдик. Ушуну баягы бизге список берген ошол посттордо иштеген балдарга жеткизип, сиздерге баягы биздин рахматыбызды айтып коелу деп келдик. Биздин баягы жарандык милдетибиз. Ишиңиздерде ийгилик болсун. Мен баягы район ички иштер башкармалыгынын орун басарына да айттым. Милиция бир гана баягы кылмыш болгон жерде гана эмес, милиция бүгүн мына өзүнүн кандай эффективдүүлүгүн, кандай өзүнүн баягы жоопкерчилиги бар экенин көрсөттү да. Күнү түнү мына посттордо өзүнүн семьясын, башкасын таштап иштедиңиздер. Биз сиздер менен только сыймыктанабыз. Ишиңиздерде ийгилик болсун. Мындай колдоолор менин оюмча Кудай буюрса дагы колдон келсе муну жасайбыз дагы буюрса. Биргеликте иштейбиз. Ишиңиздерде ийгилик болсун. Рахмат сизге. Урмай Абдыраевичтин атынан, өзүнүн курамынын атынан ыраазычылык билдиребиз. Посттордо жеткизебиз. Сиздер берген жардамдарды посттордо жеткиребиз деген ойдобуз. Рахмат сизге. Thank you.
жакшы сөз жан эргитет дейт да. Ушундай сөздөрдү уксаң, ушундай баягы көз караштарды көрсөң, ушундай сен жөнүндө жылуу адамдардын жанында жүргөнүн көрсөң, баягы мекенге болгон баягы патриоттук сезимиң, өлкөгө болгон сүйүүң, мамлекетке болгон баягы эртеңки күнгө болгон ишеним күчөйт да. Эми дагы эми баягы жеке ишкер деп айтышып атат, мамлекеттик кызматкер деп атат. Эми бүгүн жөнөкөй жаран катары, патриот катары адам жайдын баягы көп бул убакка чейин көп эле тармакта көп жумуштарды аткарып келген инсан катары, жигит катары мен бүгүн ушул коронавируска каршы дагы ушул күрөшүп аткан биздин мекемелер, күрөшүп ушул эмеге муктаж болгон үй бүлөлөрдү дагы биз эске албай койбодук да. Ошонун ичинде 1100 соц социалдык пакет даярдаганбыз биз 2 күндөн бери, Бишкек шаарынан келип даярдадым 2 күндөн бери. Бул жерде бизге колдоо көрсөткөн райондук штабта Саминин курмушу Мусаевич менен Айбек Маматалиев жеке ишкер агаларыбыз булардын ушул штабта отуруп алып иштешип, элди баягы мобилизация кылышып, көп жумуштарды ушул кишилер аткарды. Анан бизге дагы ушул ушундай жакшы иш чара кылып атсыңар деп Корея өлкөсүнөн өзүбүздүн ушул кадам жайынын тургундары $1000 акча которушуп, ушул баардыгыбыз жалпыбыз биригип мына 1100 адамга жасадык да. Анан биз дагы бир өзгөчөлүк 100 адамга бүгүнкү күндө Россия Федерациясында аябай кыйын болуп атат, өзүңөр билесиздер. Ошол жакка 70000 рубль акчаны бүгүн эртең менен котордук. Ушул эртеңкүсү күн ал жакта дагы кыйналган биздин мекендештерге список кылып, ушул үйлөрүнө кичине болсо дагы жанагы турмушту баягы жардам эмес, эми бул жардам деген бул башкача нерсе да. Бул жөнөкөй бул баягы колдоо беретин да. 5 күндүк же 10 күндүк баягы турмушуңа кичине бир жакшыра турган нерсе да. Ошон үчүн биз анын ичинде 1000 ушул 500 райондук администрация менен сүйлөшүп 13 айлык мөөнөт 2 шаарга бөлгөнбүз жарандарга, тургундарга, мамлекет кызматы. Анын ичинде 500 соц пакетти ушул укук коргоо органдарына, тиги дарыгерлерге, билим берүү системасына, анын ичинде энергосбыт, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өкүлчүлүктөрү, булар дагы бул силер билинбегени менен аябай сиздердин жумуш башкача да, татаал. Ошол чордонунда болбосун, башка жерде болбосун коронавирустун, ошол жерде свет менен башка менен камсыздап турдуңуздар да. Коронавирус болгон убакта адамга эки эле нерсе керек болуп калды да. Бул биринчиси сотка, экинчиси свет керек болуп калды. Башка эч нерсе адамдын да эме кылган жок да. Ошол сотка менен ушул энергияны колдонуп эле үйдө баягы телефон карашып эле ушинтип убакыт өткөрүштү да. Сиздердин мен ойлойм салымыңыздар көп. Кичине айлык алсаңыздар да ошого сабыр канат кылып иштеп бүгүнкү күндө өзүңүздөр эмгек кылып атасыздар. Ошого биз бүгүн эстеп сиздерден дагы ушул рестен активдүү биздин иш чарага катышкан кишилер бар, аны өзүңүздөр билесиздер. Алар дагы бизге мына эжелер, агаларыбыз жардам берип, алар дагы мындай пайдагерлигин көрсөтпөй ушундай бир жакшы жыйынтыкка келип атабыз да. Эмне дейбиз, орозобуз бүгүн ыйык орозодо турабыз, мына ыйык жума күнүндө турабыз жана туткан орозолорубуз кабыл болуп ушул биздин туткан орозонун жыйынтыгы менен баягы дубаларыбыздын жыйынтыгы менен ушул мамлекетибизде дүйнөдө коронавирус алыс кетсин. Анан эртеңки күн мына жеңиш майрамы болуп атат. Тилекке каршы могу жеңиш майрамында башкача быйыл башкача белгилеп атабыз да. Адам баарына көнөт дейт да. Ушу баарыбыз көнүп атабыз баардык эмеге. Мен оюмча мындан кийин коронавирустан кийин жакшы бир бирибизге болгон сый мамиле, бирибизге баягы бир туугандык, ага инилик, туугандык мамилелерибиз дагы да мындай күчөйт деп ойлойбуз да. Эми сиздерге кичине болсо дагы колдоо. Ишиңизде да ийгилик болсун, ден соолук болсун, ушул адамда ушул дайым жакшылыктар боло берсин. Анан өлкөбүздө ушул өнүгүүсү болсун. Рахмат да сиздерге. Рахмат. Урматтуу Сейфхан Замна, Айтмат Азамжанович, сиздерге чоң рахмат. Ушундай өлкөбүздө болуп жаткан кырдаалда ушул аз болсо дагы биздин эмгек жамааттын эмгегин баалап көңүл буруп койгонуңуздар үчүн сиздерге терең ыраазычылык билдирем. Сиздер дагы бүгүнкү Рамазан орозо айы менен куттуктайм, эртеңки жеңиш майрамы менен куттуктайм. Баягы сиздерден Алла ыраазы болсун, дайыма ушундай жакшылыктардын үстүндө жакшы иштерди баштап, жакшы иштердин башына жүрсүңдөр деп каалайм. Рахмат. Рахмат баардыгыңыздарга, ишиңиздерге ийгилик.